Саламатсыздар, урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасыз маекти баштап отурабыз. Бүгүн бейформал абалда Нур партиясынын негиздөөчүсү, коомдук ишмер, саясатчы Мыктыбек Арстанбек менен маек курмакчыбыз. Assalamu алейкум, студиябызга кош келиптирсиз. Анан кийин бүгүнкү бейформал маекти бейформал болгон менен эле кайра саясатка такайлы. Себеп дегенде азыр бизде эң актуалдуу маселелер ушул болуп атат, талаштуу нерселер да ушул. Баштаган деле ушул Нур саясий партиясы жана сиздин акыркы шайлоого катышкан Азаттык партиясы жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Нур партиясы түзүлгөндө эле сиз жарыя кылгансыз. Биз Нур партияны түздүк. Биз парламентке ушул партия менен аттанабыз деп. Бирок шайлоо келгенде Азаттык партиясына кошулуп кеттиңиздер. Же Азаттык партиянын мүчөсү болдуңузбу түшүнбөй да калдык. Биз Нур партиясын күтүп атсак эле Мыктыбек Арстанбек Азаттык партиясынан чыкты. Себеби бир тактап кое турган маселе, биз жогорку кеңешке Нур партиясы менен барабыз деген ниетибиз бар болчу. Бирок бир гана жогорку кеңеш эмес. Биз ушул партия менен саясий толкунга чыгабыз деп жарыялаганбыз. Бүт кандай акциялар болбосун ушу партия менен чыгабыз деп, анан жогорку кеңештин шайлоосу келип калды, биз даяр болбой калдык. Бир аз эми биздин партияда ички сенздер бар. Анан шайлоо кодекси боюнча квоталар бар, аялдар катышыш керек, башка улуттун өкүлдөрү катышыш керек деген квоталар бар. Тилекке каршы биздин партия мына ушул маселеде биз партиялык мүчөлөр тандообуз катуураак. Чындыгында критерийлерибиз бир аз катуураак. Анан ушундан улам биз жогорку кеңештин муногу шайлоосуна тизмени курай албай калдык, үлгүрбөй калдык. Тизмени түзүүдө катуураак деп атасыздар, талаптар. Мүчөлөргө катуу. Анан ушул жерде ага чейин да мындай сөз болду да, Нур партиясы диний партия. Бирок биздин конституцияда светтик деп жазылган диний партия болуп атат деген дагы көп талаштар пайда болду. Анан кийин бул жерден азыр сиз дагы айтып атасыз, бизге талаптар күчтүүрөөк депчи. Анан кийин ушул жерде да ачыктай кетсеңиз. Айта берет, диний партияга каттоого уруксат жок. Биздин конституция боюнча, мыйзамдар боюнча диний партияны каттабайт. Биз каттоодон өткөнбүз, демек диний партия эмеспиз. Балким мүчөлөрүбүздө мусулман динин кармаган мүчөлөр көптүр. Бул башка маселе. Бирок партия, устав, программабыз кыла турган иштерибиз диний пини жок эле саясий партия. Ушул жерден дагы бир нерсе бар да, ошол диний факторду курал катары пайдаланышат дейт. Анткени бизде диний көз караш азыр өнүгүп, тагыраак ушул ислам дини азыр жайылганда күчтүү болуп атат да. Ошол себептен ушул диний көз карашты карманып, буну курал катары пайдаланып, же тескерисинче саясаттын бир айдың гана бийиктигине жетип алгандан кийин динди жайылтуу аракеттерин көрүшөт деген. Эмне курал катары пайдаланбаш керек? Дин эмне үйдө текчеге коюп кое турган бир нерсеби? Жашообуздагы бар нерсе да. Голубойлорду эле колдонуп атпайбы, голубойлугун фактор кылып, эркиндик деп. Анан бизге келгенде эле диний фактор. Колдонобуз, анын эмнеси бар? Мусулман экенибиз жалганбы? Мына мусулмандар чогулдук, мынау менен саясатка барабыз десек деле болот, бирөө кой дейбиз. Негизи мыйзамды бузбайбыз, конституцияны бузбайбыз, мамлекетти төңкөрүш кылбайбыз, кээ бирлерине окшоп. Жөн эле конструктивдүү өзүнүн көз карашыбызды ишке ашырабыз, болду. Трибунада мусулман болгонуң бул сен өзүңдү күнөөкөр сезип жаша деген нерсе эмес да. Өлбөдү, мусулмандардын деле укугу бар да, ошо жок дегенде жанагы голубойлор чолок. Мыйзам деген ошондой да. Бардыгына бирдей. Курал катары колдонобуз, эмнеси бар? Бирок диний ишмерлер деген түшүнүк бар да. Жок, диний ишмер бул билбедим кандай маани берилет буга. Диний ишмер балким диний мекемеде иштегендир, адамдардыр. Муфтиятта диний уюмдар бар да, мисалы үчүн каттоодон өткөн. Балким ошолорду айтып аткандыр диний ишмер деп. Сен намаз окуйсуң, анан телевидениеде иштейсиң, диний ишмерсиңби? Кадимки эле светский ишмер. Болгон дүйнө таанымың мусулманча. Демек сиздер жогорку кеңешке келесиздерби? Кайсы бир саясий бийиктикке жетесиздерби? Трибунадан светтик талаптарды коюу менен ошол эле маалда намаз окуп, жана башка 2-чи, 4-чү, 5-чи диний талаптарды аткара бересиздер. Сиздердин принцибиңиздер? Мен түшүнбөй атам. Диний талап, светтик талап деген жок. Адамдын жашоосунда жашоо сапаты талап кылган жагдайлар бар. Ошону эле талап кыласың, эрге барганда башка эмнени талап кыласың? Ал диний болобу, светтик болобу, ал жашооң талап кылган жагдайлар.
ошону талап кыласың, укук талап кыласың, граждандардын атуулардын укугун мындай кылбайлыбы, жер сууларыбызды мындай кылбайлыбы, мындай мыйзамдарды чыгарбайлыбы, мындай актыларды албайлыбы. Буну диний талап дейсиңби, диний эмес талап дейсиңби, мен билбейм кайсы категорияга кирет. Мисалы мындай түшүнүк бар да, ошол эле мисалы динге берилген адамдар деп коелу. Берилген деген ошол диндин талаптарын аткарып жүргөн адамдар. Мисалы ошол эле православтар балким жекшемби күндөрү барып чиркөөсүндө сыйынат, же болбосо ошол эле иудейлер өздөрүнүн синагогасына сыйынат ишемби күндөрү, же болбосо мусулмандар бешмал намазын окуп ошол иштерди кылып жүрөт. Бирок ошол диний көз караштагы адамдар бийликке келсе эле өзүнүн динин түртүп баштайт. Башкача айтканда, мисалы буга чейин дагы чоң ызчы болгон жума күндө түшкү тыныгынууну 2 саатка узарталы. Мисалы бүгүн жума күн болуп турат, ушул сыяктуу талаптар коюлган. Анан ошол себептен дагы балким ушул динди бекемирээк кармалган адамдардын саясатка келишинен коркушат. Айрым бир топтор. Жок, бери корккон эч адам жок. Бирок коркуп атабыз деп жазгандар көп. Жазганда да бир социалдык желеде ошентип кайбай көтөрө берет. Карагыла. Парламентке саясатка саясаттын субъектиси болгон парламентке кайсыдыр бир топ умтулуп барып атат. Эмне үчүн? Өзүнүн саясий мүддөсүн ишке ашырыш үчүн. Да? Өзүнүн бир платформасын ишке ашыруу үчүн парламент аябай зор аянт. Бирок эрге барган ал бийлик эмес да, мындай хан эмес да, мен айткандай кыласыңар дегендей. Эрге барат, өзүнүн саясий бир мүддөсүн, бир долбоорун коет. Өтсө ишке ашат. Өтпөсө кала берет. Демек туура эмес койду, туура эмес учурда койду, балким туура эмес конструкцияда койду, кайра ышкап, кайра кое берет. Бул ошол саясий пикирдин ышкала турган аянты болуп эсептелет. Эмне үчүн биз парламенттерди жаман көрөбүз буга чейин? Себеби булар саясий пикирдин эмес, лаббайдын аянты болгон үчүн жаман көрүп келдик. Шеф эмне дейт, айтканын кыла берет, ойлонбой, токто. Андай эмес. Мына пикириң паланчаны бизге сен түртүп атасың. Мунун артында мындай кесепет болот. Мен лично менин партиям аны кылбайт, кылгысы келбейт. Дебей, лаббай шеф айтты деген үчүн да. Жана коркуп атат, эмне коркуп атат? Азыр мындай бир реалдуу карай турган болсо коркуп турган заман. Азыр тетрисинче бизден коркуп турган заман. Азыр бир кызды атасы кийинтире албайт. Парламент эмес. Бир тамеки тарткан мектеп окуучусун бүт парламенти, президенти, бардыгы чогулуп келип тамекисин таштата албайт. Кайсы диний көз карашты түртүп деп коркот, мен билбейм. Азыр бир билбейм мен. Ким калаган кылат? Жөнөкөй эле бир 2 жашар баланын колунда сотканы алып кое алабы бийлик? Жок да, азыр эркиндик заманы да. Эмнени таңулайт деп айтып атат. Бунун бардыгы жөн эле калп чай коюп. Эми ушул дин менен саясатты айтып атабыз. Бул жерде дагы бир эки суроо пайда болуп атат. Бул биринчиси ушул президенттик шайлоого катыштыңыз талапкер болуп. Анан ал жерде эгерде кетирген чыгашаларды жана алган добуштарды эсептей турган болсок, эң аз акча коротуп, эң көп добуш алган Мыктыбек Арсланбек экен. Бирок ушул жерде дагы диний факторду такылатышат. Бул жерде ушул Мыктыбек акчасын аз коротсо да динди пайдаланды. Эгерде Мыктыбек динди айтпаса, анча добуш алмак эмес. Эгер Мыктыбек динди айтпаса, аяка чыкмак деле эмес. Чыгуунун максаты өзү ушу. Анан мындай да, башкаларга бирөө кой дедиби? Чыгып айта берсин. Менден жакшыраак айтсын, менден көбүрөөк добуш алсын. Барып бийликтин бийик жерине отурsun, бирөө кой дедиби? Аракты, бузукулукту, акча беремди айтыш оңой да, Эрмек. Бул оңой да, бузукулукту таратып аябай оңой да. Анан динди айтыш үчүн кечирип кой, дух да керек да, Аллахтын колдоосу да керек. Өзү аны кыла албаса анан кийин эмне дейт? Ооба мен колдондум, мусулмандыгымды колдондум. Эмнеге? Максатым ушул. Мусулманча жашайлы деп чыктым да. Мусулманчылыкты бийликке жетүүнүн куралы эмеспи? Мейли бийликке жетүүнүн куралы, жер шарын басып алуунун куралы дегиле, эмне десеңер деле. Мен саясий аренага мен акылым жеткен нерсе менен чыктым да. Акылым жетпеген интернеттен көчүрүп алып чыккан жокмун да, бир платформаларды. Айырмак ушунда. Платформаларын түртүп атканда сен сурасаң, каяктан алдан, тайнеси жазып бердиби, тайтасы жазып бердиби, каяктан көчүрүп алганын өзү да билбейт. Бир референти жазып берет же бирөөнүкүн жазып алып, ошо акчаны кетирип гезит кылып чыгара берет.
Мен өзім ақылым жеткен, өзім түшінген нәрсені түрттім да. Анан бұның немнесі қылмыш? Да, олына күш жеткендер айта береді, мынау динді айта береді. Мен башқа эмнени айтайын? Эми жашоомдун нугу ошол экен. Жашоом, ойлонушум ошондой болуп калыптыр. Аллах насип этип өзгөрүп кетиптирмин. Башка нерсе тилиме да келбейт, мааниси да жок. Мен үчүн башка нерсе эмнени айтабыз? Ошон үчүн мындай да кыргыздан айланса болот. Мен башка элди билбейм. Биздин элде балдар мындай экен. Өзүнө ыраа көргөндө бир нерсеге башкалары да ыраа көрөт экен. Менде болгон башкада да болсо. Бул биздин табигый улуттук өзгөчөлүк деп ойлоп калдым. Мен өзүм динде рахатты сезген адаммын. Жашоомду ошону менен уюштурган адаммын. Жүрөгүм ошону менен мындай жылуулук жашаган адаммын да, жылуулукта. Анан ушуну башкалар да сезсин деп 24 саат ошо кам бар менде. Анан саясий аренага, саясий манежге мыйзамды бузбай, адамдардын мазасын албай, укугуна кирбей, чыгып ушул нерсени башкаларга ыраа көрсөм эмнеси кылмыш? Башкалардыкын салыштырып көргүлө, эмнени айтып атат? Айткан сөзү барбы өзү? Могу бийликке келсе биз мынча алабыз дегенди гана. Бизде диний көз карашта дагы мындай түшүнүк бар да. Ошол эле жакынкы чыгыштагы коогалаңдуу окуялар, ошол эле Афганистан кошунагы Афганистанды айталы. Анан кийин салыштырганыбыз Пакистан, ал жакта жашоо образын айталы. Ошол менен салыштырат дагы динден коркушат. Анан кийин Мыктыбек Арыстанбек мынакей динди пайдаланып келатат. Анын максаты биринчи бийликке жетип алыш керек. Бийликке жетип алгандан кийин динди пайдаланып келди, анан өзүн каалаганын кылат. Эми саясий аренада сөздөрдү туура түшүнүш керек экен. Эч ким коркпойт динден. Чындыгында коркпойт. Калп эле коркуп атат. Элдер коркуп атат. Элдер намаз окуп атат, коркмок түгүл. 80% мусулман. Ал Афганистан болуп кетебизби, тиги Пакистан болуп кетебизби деп айтып аткан адамдардын мен эки түргө бөлөм. Бири билип туруп атайы элдин башына айлантат, что биз эч качан Афганистан болбойбуз. Бири билбейт, тупой. Картада Афганистан каерде десең көрсөтүп бере албайт. Пакистан каерде көрсөтүп бере албайт, жөлө ле-ле-ле. 70 жыл орус бизди чочко жедирди. Арак ичирди. Ери катынды коллективный кылып таштады. Не орус болуп кеттикпи? 70 жыл мылтык менен, кандуу террор менен, кырып туруп. Элестет, 70 жыл тамганы өзгөрттү. Керек 5-6 тамганы жок кылды. Нарыкты жок кылды. Аракка малды, чочкону жедирди. Бала атасын сата турган кылып койду. Кычан Жакыпов кылып. Орус болуп кеттикпи? Вот айткылачы. 70 жыл кыргын террор менен болбогон. Анан ушу Мыктыбек чыгып сүйлөп койсо, Афганистан болуп кетебизби? Айланып кетейин. Кичине инсап болуш керек да, мындай жалган айтканда да. Эми кайра эле ушул маселе болуп атат. Бирок соңку шайлоону карай турган болсок, ошол дин фактору бирок саясатка келгенде, экинчи бир жак келгенде кайчы пикир пайда болду. Ошол эле Иман Нур партиясына ала турган болсок, ал жерде мындай караганда ал деле ошол Кудайдан корккондор, мусулманчылыкка кармангандар, диний көз караштагы адамдар топтолду деп айтылат. Ошол эле маалда экинчи бир ошол эле Мыктыбек Арыстанбек баштагандагы бир экинчи диний шартты жол болсо диндин жолун карманган адамдар ал жакка кошула албай койду. Же саясат өзүңүз айткандай динге келгенде күчтүүрөөк болуп кеттиби? Жок. Бери бир маселе бар. Биздин коом диний саясий таасирге да эми үйрөнүп келатат. Бул алгачкы тамгалары. Жанагынтип мылтык көтөрүп, автомат менен селде оронуп, сакалчандардын портрети менен көрсөтүп бизди гипноз кылып койду да. Вот, Афганистан болуп кетет. Мажахет. Булар мындай, мынакей эстеликтерди жарып атат деген стереотиптер менен таң улап таштады да коомго. Анан мынтип караса эле, булар деле костюм кийип, оозунан конституция деген сөз чыгып атат. Анан биз сүйлөп жүргөн эле сөздөрдү айтып атат. Деп коом эми көнүп келатканда процесс ушундай. Балким 10-15 жылдан кийин парламентте бүт намаз окугандар отурат. Балким оронгон аялдар отуруп калат. Бу жерде парламентте отурганда такыбалыктын көрсөтө турган жана модасы эмес да айыр. Айыр сен элиңе эмне кылып бере аласың, ошонун көрсөткүчү. Интеллектуалдык саясий. Саясий интеллекттин майданы айыр. Сен мамлекеттик деңгээлде ойлоно аласың, мусулман болосуңбу, христиан болосуңбу, инопланетян болосуңбу.
О жерде сенин саясий интеллектиң канча? Ошону көрсөтө турган жер. А жерде намаз окуп мынериңди дөң кылып чыгышты жана мода көрсөткөндөй жер эмес а жер. Ошон үчүн кандай партия болбосун, намаз окуп аткан болсо Аллах ыраазы болсун. Бирок парламентке барганда биз алардын такыбалыгын сынабайбыз, алардын мамлекетке келтирген пайдасын. Демек, Ыйман Нур партиясы менен ошол эле саясий интеллектуалдык деңгээлиңиздер келишпей калды. Биз алар менен Чогуу чыга алган жоксуздар. жок, биз алар менен иштеген жокпуз, муну каяктан текшеребиз. Саясий интеллектти эл баалайт. Мына парламент бүтсүн, канча отурат. Анан ошондо баа берилет. Кайсы партия кандай иштеди? Ал мына мусулман деген партиялардагы кыла албады, же болбосо мындай дейилбейт. Просто кайсы партия кандай платформа менен келген, эмнени ишке ашырды? Мына ушундай деп бааланыш керек. Бу жерден айтып атпаймынбы? Парламент толук мусулмандар болушу мүмкүн, толук мынерден сакалчандар болушу мүмкүн. Эл былчылдаган карызда кыйынчылыкта жашашы мүмкүн. Эгер алардын интеллекти төмөн болсо. Ошол учурда бүт мини юбкадагылар болушу мүмкүн. Бирок элди жакшы жашатып коюшу мүмкүн. Бул анын такыбалыгынан эмес маселе. Ошол жерге барышка өзү сенин неріңде бир нерсе барбы жокпу? Маселе ушунда. Эми кайрадан Сен айтып аткан нерсе бир кичинекей укугу бар бул маселеге. Эми сен ошол жерге бара турган болсоң, мына мусулманчылыгыңды мактанбай эле барбайсыңбы? Мен намаз окуп атам деп адамдардын туйгусун колдонуп барып алып, анан эре сүйлөгөн сөзүң мыногуго деп аткандарды мен айтам, муну да өтүшүбүз керек. Мындай концерттерде көрүшүбүз керек. Да. Келечекте балким более конструктивныйлар келет. Эми Нур партиясына биз келсек деле бизди айтышы мүмкүн эле. Эчтеке акылың жетпей эткен, колуңан эч нерсе келбеди. 5 жыл отурдуң, эмне кылдың? Мен намаз окуган партия элем дейбизби? Жок, да, келбесе келбет дейбиз. Жөлө келип алып турмун дейбиз. Кийинки аттанбай коесуздар. Жок, белем, бул ооруга аттана бересиң. Нур партиясына кайталы. Анын ишмердүүлүгү азыр токтоп калды. Анткени айрым партиялар мындай. Шайлоонун алдында пайда болобуз. Шайлоо өтүп кеткенден кийин бүттү. Консервация. Партия өзү саясий бир бирлик. Саясаттын бир субъектиси да. Адамдар саясий укуктарын жамаат болуп ишке ашырам десе, демек партия деп коет экен ошону. Алар ошо партия өзүнүн мүдөөсүнө жараша иш алып барат экен. Кээ бир партияларда парламенттик партиялар бар. Парламентке эле өтүш максат. Аларга парламент шайлоолордун ортосунда чыгымдын эмне кереги бар? Не кереги бар? Сезон келгенде, маалы келгенде чыгып, себеби алардын түзүлүүдө максаты парламентке барыш. Нур партиясы? Жок. Саясий аренада туруш. Эмнеге могул азыркы соңку мисалы Казакстанда эле алалы, Казакстанда окуялар, мына жаңы салык кодексин алалы. Бул жерде Нур партиясын уккан жокпуз го. Бир жерде бир позициясын көргөзүп Эми буга Нур партиясынын лидери сүйлөйт бизде. Аны да көрө алган жокпуз. Демек, саясий партия дагы эле эмне деп коет? Бышуу процессинде демек маселелери бар. Мындай да партия болуп баралына жетиш үчүн эгерде жөнөкөй агымда, мен жөнөкөй нукта болсо, менин оюмча жылдар кетет экен. Тезирээк бышам десе, ага кырдаал керек экен. Кырдаал бизге шарт берип атат азыр. Ленин искрасын өтө тез бышырып алды. 5-6 жылда. Да? Биз ушунчалык көрүп калтырбыз кырдаалга. Көпчүлүк карап кой, партия менен өзүнүн саясий дүнүйө таанымын ишке ашырам дегендердин көпчүлүгү партия жөнүндө, саясат жөнүндө түшүнүктөрү мүдөмүк. Биз партиянын кадимки саясий аренада турушубуз керек. Өзүбүздүн кырдаалга мамилебизди билдирип туруучу партия болушубуз керек. Кайсыдыр бир саясий акция келип калса, ага да катыша беребиз. Бирок оюнчу катары саясатта турушубуз керек. Азыр сен айтып аткандай. Деген мүдөбүз бар эле. Бар азыр деле ошол мүдө. Бул эмнени талап кылат? Бул тынбай ишти талап кылат, өсүүнү талап кылат, саясий перетерканы талап кылат, саясий мамилени талап кылат. Мына ушул баардыгына туруштук бере турган балдарды бул партияга чакыруу оор азыр. Себеби алардын көпчүлүгү сезонный политиктер болуп калган. Шайлоо келгенде эле акчасын көтөрүп бияка бара коет, бияка бара коет.
шайлоосу жок, жөн эле саясатты ойносоң болбойбу десең, а зачем? Вот келгендер деле кийин эртеси күнү шайлоодо бирөө мынтип бирин көрсөтүп койсо жүгүргөн бойдон кетип калат. То есть мына бизге окшогон фундаментальный партиянын курулушу бир аз созулат окшойт. Демек, бүгүн эртең дагы бир кандайдыр бир кырдаал боло турган болсо, мисалы жогоруда мен айтып кеткендей, азырынча Нур партиясынын төрагасын көрө албайт экенбиз. Кырдаалды карай турган болсок. Көрүп каласыңар го буюрса. Биз жаштарга, мен айтып атам, мен деле кетейин ушу партиядан. Себеби Муктубек Арстанбектен ат көбүн басып коюшу мүмкүн экен. Жаштар чыксын деп атам. Давай берели чыксын. Жөн эле жүрө берелик. Түзүп койдук, көрсөтүп бердик. Бир-эки оюнга алып кирдик. Дамында тартып көрдү кээ бир жаштар. Айылдык кеңештерге барып шайлоолордон өттү. Ойноп кете алышса керек. Азыр жаштардын саясий күрөшү өтө коркунучтуу абалда. Жаштар чыкса эле алардын уятын, абийирин, намысын жок кылып, шестерка кылып коюп атат. Вот так. Саясий функционер жок. Бийликке умтулган бир собака бар. Ошон үчүн саясий оюнга кире турган балдарды давай мына менен киргиле. Бир сөз менен айтканда, сиз саясатчы деп эсептейсизби өзүңүздү? Мен супер саясатчы. Саясатчысыз. Эми сиз жанагы партияны жаштарга өткөрүп берүү менен саясаттан кетесизби? Жок. Президенттик шайлоо бар, парламенттик шайлоо бар. Жок. Толгон токой конкурстук негизде келе турган бийликтин бутактары бар деп коелу. Жок. Шайлоо мындай да. Саясатка бир гана саясий партия менен барыш керек деген нерсе жок. Саясий субъект бул өзү гражданиндер, атуулдар. Бул бир. Мен партиядан кетем деген жокмун али. Партияда иштей турган адамдар, жаштарды берип, ошолор иштеш керек экен. Мен жоктой эле болушум керек экен деп атам да. Себеби Нур десе эле Муктубекти элестетип калбаш керек да. Башка балдардын аты чыгыш керек. Кадимки ойногон балдардын, кадимки чыңалган балдардын аттары чыгыш керек. Ошон үчүн эгер ушул зарыл болсо, ошого да даярбыз деп атам. Эми биз баягы Муктубекти, Арстанбекти айта турган болсок эле, бир стандарттан сырткары адам деп элестетебиз. Анткени биз ошол эле кичинекей кезибизде телевизордо кое турган болсок, биринчи жолу Муктубек Арстанбек деген ат менен чыкты. Оф деген жок. Арстанбеков эмес. Кайсы жерде аты, кайсы жерде фамилиясын билбей да калдык. Анан кийин баягы жалаң кыздар жана мен түрдүү долбоорлорду көрдүк. Анан азыркы тапта эмнени элексиз? Мисалы шайлоого чейинки аралык боштук бар да. Анан биздин саясатчылар бар, үйүмдө бошмун дейт, бирок 1 сом айлык албайт, айдаганы 1,5 миллиондук машина. Сом менен алсак. Муктубек Арстанбек эмне менен жамбак атат? Алар, по-моему, саясий эмелер го, саясий бизнесмендер го, аларга бирөөлөр чегерсе керек да. Демөөрчүлүк жагы. Ооба, саясий өзүнүн имиджин кармап туруш үчүн, анан кийин сезону келгенде ал ойнойт, тигилерге дивиденд берет, билбейм. Эгер бийликке өтүп калса, тигилердин кызыкчылыгын коргоп берет турган. Бул деле эркин саясий оюндун бир көрүнүштөрү, кубулуштары. Мен туура же туура эмес деп баа берүүгө моралдык укугум жок. Мен сот эмесмин. Алардын да өзүнүн айта турган бир, балким актай турган бир критерий бар да. Бирок алардан ошондой жашап атканы менен пайда барбы жокпу? Канчалык пайда бар саясий майданда? Бизге окшоп өзү дивиденд таап, өзүн өзү каржылап, саясатта тырмышып жүргөндөрдөн пайда барбы жокпу? Болсо канчалык? Андан пайда көппү, бизден пайда көппү? Мунугу нерсе өлчөнүш керек да. Алар балким бирөөлөрдүн акчасынан жашаганы менен бизге караганда көбүрөөк пайда келсе, демек алар молодец. Пайда да өрүп атат, өзүнө да пайда таап атат. Бул эми ар кимдин жеке жашоосу да. Мен ушундан качам, мен бирөөгө сот эмесмин, толук кылып, өзүм соттолуудан корком Кудай алдында. Өзүм жашоону биле эле давай дейм, дайым айтам. Мен айлыктан кеткенден бери 2012-жыл болуп калабы? Ишкерликтемин. Ишкерлик бул адистик экен. Ойлочумун ишкерлик бул акча табуучу бир адам деп.
Акча деле максат болбой калат экен ишкерликте. Процесс, өнүгүү, өсүү. Мен иштейм, мурдакыдай эле иштейм. Ишкерлик менен элекмин. Азыр тренерлик кылып атам 2 жылдан бери. Былтыр 49 000 адам окуттум. Ушул жерде да бир суроо бар. Бизде азыр бизнес тренерлер өтө көп. Үйүндө жумуртка тууган тобу жок. Бирок сага өндүрүштү үйрөтөт. Жок дегенде бир жумуртка үйүңөн чыкпайт. Мындайча айтканда өндүрүлөпчү. Бирок сен бизнес жөнүндө үйрөтөсүң. Каалайсызбы мен сизге кантип завод ачышты үйрөтөм? Каалайсызбы мен сага тим эле 10 кишини топтоп алган, балким ушу биздикине окшогон массалык маалымат каражатын ачууга үйрөтөм. Бирөөгө ашпозчулукту үйрөтөм да бирөөгө. Бирок үйүндө туубайт. Анан бул шартта ушул өзүңүз азыр иштетип аткан тармакка кандай баа берет элеңиз? Тилекке каршы бизде бизнес жөнүндө, өндүрүш жөнүндө, инвестиция жөнүндө түшүнүктөр өтө чалкашып кетиптир. Өндүрүш жөнүндө мен сага завод курганды үйрөтөм деген бир адам болсочу, мен барып ошону өбөт элем. Даже жалган айтса да. Өндүрүш жөнүндө сөз жок. Ошол майданда өндүрүш деген сөздүн өбөсү жок. Бул биринчиден, бул бизнес эмес, бул өндүрүш. Бизнести үйрөтөм дегендер булар да балким кээ бир нерсени алып сатканды билгендер, балким интернетте бир жарыя бергенди билгендер, ошол инструментин айтат. Интернетте кантип жарыя беребиз, эгер сен тоогуң болсо, ошону кантип жарыялап көбөйтүп алышты үйрөтүп беребиз. Да, тоок багышты үйрөтөбүз деген адам жок. Андай бизде жок. Потому что биздин оюбузда өндүрүш жок. Биздин оюбузда миграция болду. Биз сатканды гана үйрөттүк деймиз да. Бизнес десе эле сатууну. Бизнес десе бизде көпчүлүк мындай деп ойлойт экен да. Акча деп. Акча керек. Анан экинчи анын кармаган нерсе банкрот болуп калабыз. Экөөсүнүн ортосунда эле анан акча керек, анан банкрот. Анан ага кичине продвинутый ойлонгондор, коррупция бар да, анан налог. Булар стереотиптер, андай эмес экен. Бизнес андай эмес экен. Еще бизнеске чейин ишкерлик деген бар экен. Ишкерлик такыр башка, бизнес такыр башка, инвестиция такыр башка. Инвестиция десе көпчүлүк бизде ойлойт экен, вот четтен бир бай келиш керек, ал акчасын бияка салыш керек, анан бизге киреше түшүш керек. Неге? Ал эмне сенин тайнеңби? Неге ал сага алып келип, сага киреше бериш керек? Муну ойлогон адамдар жок. Биз жашоого үйрөтөбүз. Түшүнөсүңөрбү, биздин жаштарыбыз жашоодо кыйналып атат. Эмнеден? Акча жоктугунан, же бир согуш болуп, же тамак жетпегенинен эмес, жашоону билбейт биздин жаштарыбыз. Аны үйрөткөн эч ким жок. Ата-эне үйрөтпөйт бүгүн жаштарды жашоого. Ата-эне балким оокат берет, контрактын төлөйт, балким кийим-кечек алып берет. Үйрөтпөйт жашоого. Бизди үйрөткөн акыркы муун биз болдук ошо жашоого үйрөнгөн. Кантип туалетте отуруш керек, кантип эшикти жабыш керек, үйгө адам келсе кандай мамиле кылыш керек дегенден баштап, кантип өнүгүүгө чейин. Биз өзгөрүү боюнча кантип өзгөрөсүң? Ошол боюнча өтөбүз. Өнүгүү боюнча өтөбүз. Өзүңдү өнүктүрүү. Бир секирип алуу бул проблема эмес. Вот туруктуу өнүгүү, жашооңдо система киргизип коюу. Күндө бир нерсени жакшыртып туруу. Мейли үй бүлөңдө бир нерсени жакшырт, мейли ишканаңда, мейли бөлмөңдө күн сайын жок дегенде бир нерсени жакшыртып кой. Эртең эл муну эмнеге кийил, муну мындай кыл. Ушул жөнүндө өтөбүз. Анан дагы бир эч ким кыла элек бир ишибиз бар, ишкерликти үйрөтөбүз. Ишкерлик баштаганды. Ошого бизге сын айтат деп, силер өзүңөр каяктан эле сен бизнесмен боло калдың деп. Жогоруда мен айткандай. Менин бизнесим бар экен мейли. Бирок менде бизнеси жоктор да иштейт. Бирок алар бизнес баштаганды билген балдар. 10 жолу бизнес баштасаң, сен билесиң баштаганды. Эмнени кылбаш керек, эмнени кылса болот. Бизнес башташ үчүн акчанын кереги жок. Азыр сага бир корзинка акча алып келип берсем, эмне кыласың аны? Не кыласың? Керек жаракка коротуп. Там алып апаңа шуба аласың, атаңа ажыга жөнөтөсүң, и так далее. Бизнесте адистик экен, мында алгоритмы бар экен. Биринчи көчүктү көтөр. Анан мынаяка бас. Экинчи мынау кадамды кыл, үчүнчү мынауну изде, төртүнчү мынауга бар. Мына ошол кадамдардан биз алгоритм түздүк, ошону үйрөтөбүз.
100 адам болса 100-дün бiri 60'ы баштайды. Қалғаны кейін баштайды. Андан қалғаны дағы кейін бәрібір баштайды. 60%-дық эффективдүү экен да. Ну, кел бираз эмерак жөнөкөйрөөк айт. Ну, 40%га биздин алдыбызда 2 ай үйрөтсөк, 2 айдын ичинде биздин алдыбызда баштап кетет. Калгандары жарым жылдын ичинде. Өткөндө бирөө келди. Бүткөнүнө 2 жыл болгон. Мен эми баштадым ага деп. Эми быштым. 2 жол миграцияга барып келген андан бери. Айткан сөздөрүңөр мына жеринде тура берди баарыбир дейт. Өткөндө бир тренинг болду. Мен ушу мисалды айтып берем силерге, өтө кызык. Мен тааныбайм ал кыздарды. Балким көрсөм, балким тааныйм, мындай мамилем жок кыздар. Кантип ынтымактуу үй бүлө курганды үйрөтөбүз деген тренинг өттүр. Алдыйында комментарийде мен анализ кылдырдым мына комментарийлерди. Анализде 90% тээ кыздарды урушуп атат. Булар өздөрү турмушка чыккан эмес, күйөөлөрү менен ажырашкан. Күйөөсү менен ажырашкан катын кантип үйрөтсүн бирөөнү ынтымак жашаганга. Айланып кетем. Мына туура эмес ойлонуу да. Именно күйөөсү менен ажырашкан кыз үйрөтөт да кантип ажырашпаштыкты. Себеп ажырашып кеткен. Анда кайра жарашат эле да. Жок, кайра жарашуу бул эми башка маселе. Эми турмушка чыкса, мурда катаны кетирбейт. Бул мына адам ооруганда биз туура эмес кылат экенбиз. Биз дарыгерге барат экенбиз. Дарыгер ал окуган нерсесин гана жазып берет экен. Эмне оорусам, муну бериш керек. Биз ошол ооруп айыккан адамга барышыбыз керек экен. Кайсы дарыгерге барасың? Муну сен ооруду деп уктум, кантип айыктың сен? Ажырашкан адам билет кантип үй бүлөнү жоготуп алса болот. То есть биз ишкерликти ачканды үйрөнө бердик, бирөөлөр консультация бере бердик. Азыр эң көп билгени биз. Кейстерибиз аябай көп. Ичибизде ачкандар да бар, өзүнүн тренерлердин ичинде. Анан сырттан туруп алып, өткөнө бирөө айтат, сен өзүң миллион таптыңбы дейт. Мен айттым. Мен айтам, Салымбековго барчы сени, бир нерсеге үйрөтө алабы экен. Миллиондор аябай көп. Аны табыш башка, үйрөтө билиш башка. Миллион тапса эле ага үйрөтүүгө укук берилген жок да. Ну, bizde ушундай, жана Советтер Союзу ыдырагандан кийин жаштардын түшүнүктөрүн тартиптей турган бир дагы институт калбаптыр. Ошон үчүн биз үйрөтө баштадык. Мындай өнүгүү тренингтерибизде ушуларды үйрөтөбүз. Жөнөкөй эле. Жаштарды карасаң бизге келгендер көздөрү шырак жанат. Бир моментте ачылат, мээлер жарылат. Шырак. Ага чейин стереотиптер менен жүрө берет. Жеңил-желп ойлор менен, үстүртөн ойлор менен жүрө берет. То есть биз дагы эле Советтер Союзунун инерциясы менен ойлонгондуктан 30 жыл өтүп кетсе дагы, али мынау шаарга кире элекпиз да. Мынау ритмге кире элекпиз. Кирсе, бизнес такыр башка бир нерсе экен. Мен ошо өзүмдүн бизнесмен экенимди 6 жылдан кийин билдим. Халал индустриясын иштетип жүрүп, 2018-жылдары мен бизнес кылып аткан турбаймынбы дедим. Нормально эле бизнес турбайбы меники? Көрсөм мен бизнес такыр башка нерсе, бул жерге сиңип калган нерсе башка. Ал көпөстөр, алар жалганчылар, алар шылуундар, эпте бирден жеңил акча таап алгандар. Көрсө такыр башка командалык иш, такыр башка чыгармачылык иш, лидерлик иш, жоопкерчилик, да? Болгондо да чыныгы чыгармачылык бизнес экен. Эми жыйынтыктоочу суроо болсун. Тилекке каршы бизде убакыт соңуна чыгып атат. Азыр сиздин оппоненттериңиз, ошол эле президенттик шайлоодо оппонентиңиз, парламенттик шайлоодо оппоненттериңиз азыр жогорку кеңеште отурат, иштеп башташты. Кандай сын бересиз, кандай баа бересиз, мактайсыз, же болбосо дагы кемчиликтерин көргөзөсүз? Кааласаңар ишенгиле, кааласаңар ишенбегиле. Мен баа бере албайм, себеби Катардагы жаран, саясатчы эмес, катардагы жаран. Эми катардагы адам боло албайбыз. Биз саясий майданга чыгып алдык да. Анда саясатчы катары баа беребиз. Саясатчы катары баа берүүгөдөн өзүмдү тыям. Ишенесиңби? Мен лентама келип калат, кимдир бирөөнүн бир нерсе деп сүйлөп атканы, ал жакшы нерсени айтып атабы, ал жаман нерсени айтып атабы, ал тупойбу, же билбедим ким болгондон. Катты назар, мен өзүмдү баа берүүдөн тыйып атам. Антсеңиз кийин кантип саясатчы болосуз? Эгер тагыраагы азыр саясатчысыз, кантип трибунага отуруп иштейсиз? Азыр сен саясатчың, сөздү угуп тур. Мен өзүмдү баа берүүдөн тыйып атам. Эмнеге? Мен шайлоонун жыйынтыгын тана албаган адаммын.
мен шайлоонун жыйынтыгын тана албасам, анан кийин бул парламенттин ишине кантип баа берем? Эки жүздүү болуп калбайбы адам? Вот элестет, сен бул кыздын начальнигим деп тана албайсың, анан кийин буйругун сындайсыңбы? Тана албасаң бүттү, тана албайсың бул начальник деп. Бүттү, буйрук чыгарабы, буйрук чыгарбайбы? Мен саясий позициям ушул. Мен балдар парламентте отуруп атат, кандай иш кылып атат, мен баа берсем, мыктыбек бул парламентти тана алыптыр. Бул шайлоонун жыйынтыгын тана алыптыр да демек дейли. Азыркы парламентте эле кайсы деңгээлде сизге мектепте кандай иштеш керек экенин карап, бул жерден булдай. Мен ушуну не то что мектеп, мен ушул парламенттин азыркы составын шайлоо болуп, булар утуп чыкты деп тана албаган адаммын. Ошондон булардын ишин тана албайм өзүмчө. Эгер тана алсам, эртең парламентке келсең, сен аларды тана албайм деп эч кандай бир полемика, дискуссия болбойт экен да көз караштардын ортосунда. Анткени алдында деле сиз тана албайсыз алардын шайлоодогу жеңилген деген. Макул, сиз Азаттык менен чыктыңызбы, Нур менен чыктыңызбы? Мыктыбек Арстанбек депутат. Ошол эле бул жакта дагы бир партиядан бирөө депутат болду. Ал менен көз карашыңыз төп келбейт, бирок аны да сиз тана албайсыз. Тана албаштын өзүнүн критерийи бар да. Жөндөн жолу мына мага жакпай атат, тана албайм деген жокпуз да биз. Алардын көз карашы айрымдары сизге туура эмес да? Мен алардын көз карашынан эмес. Биз шайлоодо биздин добуштарыбызды биз адилетсиз өттү шайлоодо дегенден тана албайбыз. Вот оюн бузулду деп атабыз. Вот элестет, сүйлөштүк, мындай кылып иш кылабыз. Ортого келишим кылдык да, законду чыгардык, мындай кодексти чыгардык. Анан сен барып туруп бузуп таштадың дагы, буларды оюндан чыгарып туруп өзүң келип отуруп алдың. Мисалы. Анан айтат да, Эрмек, сен туура эмес кылдың, муну буздуң. Дейби? Ошондой эле сөз болуп атат. Биз айтып атабыз, булар шайлоо туура эмес өттү. Бузулуш керек болчу. Мунугу натыйжа туура эмес. Эртели кеч бул туура эмес деп айтылат. Баары бир тарых ушинтип айтат. Мен бүгүн эгер туура өттү десем, мен анда саясатта мага эмне бар анда? Анда сиз тана албай эле тааныбай жаткан турбайсызбы? Таныбай атам дейсиңер, эмне дейсиң? Мен тана албай атам ошол. Эмени тана алган жокмун. Тана албайм деген мен аны макулмун деген сөз да. Тана эмне деген? Таныбайм. Мен ушул жерге келгенде орусча айтат, не признаю. Демек эми ушул жерден белгилүү болду. Болбосо буга чейинки аралыкта тана албайм деп атканыңыз, мен алардын утуп чыкканын таанып жатам, ошол себептен мен аларга сын айта албай атам деген майын айтып келдим. Жок, эгер мен аларды булар туура утту десем, анда тана алып булардын утушун тана алган болом. Таныган болом. Тана алган болом. Мен айтам, жок, мунугу итог туура эмес. Жерге ким өткөнүнө карабай туруп. Эрде мен досторум бар. Алар мен чай ичем. Бирок отурганда алар парламентте тиги бул сөздөрүн айтат. Мен аларга мындай бир критика да айтпайм. Алардын бир парламентте жөнүндө сөз айтпайм, принципиалдуу түрдө. Даже чай ичип отурганда да. Себеби мен аны али депутат деп эсептебейм. Досум, бирок депутат деп эсептейм. Значок турат. Да, депутат неде турат, төш белгиси турат. Бул мен саясатчылык позициямда. Түшүнүктүү. Эми жыйынтыктоочу эки ооз сөзүңүздү айтып коюңуз. Биздин угармандарга, көрөрмандарыбызга Мыктыбек Арстанбектин планы боюнча эки ооз сөз. Балким жеке, балким диний, балким саясий. Жок, эми чөлө бир пенделик сөз го. Ар бир берилип аткан күн бул бир мүмкүнчүлүктөрдүн дасторкону. Муну ар нерсеге иштетсе боло берет. Эң чоң проблема. Мына ушул дасторкондо мүмкүнчүлүктөрдү максималдуу түрдө бүгүнкү жашоонун сапатына иштетип алуу проблема экен. Ошуну чечиш керек экен. Мейли саясий жол менен чечесиңби, мейли диний жол менен чечесиңби, мейли илим жол менен чечесиңби, Аллахтын берип аткан мына мүмкүнчүлүктөрдү ал, мына жашоону жакшы уюштур. Жана ушул уюштурганың диниңе, шариятыңа дал келсин да, акыретиң дагы абат болсун. Мен азыр ушун менен жашайм. Ар бир күнүм мага канимет, эртеңкини мен билбейм. Али жок. Бүгүнкү күндү кандай өткөрдүм? Бирөөнү тарынткан жокмунбу? Адамгерчилик өзүм позициямдан чыгып кеткен жокмунбу?
өзім қарама-қарсы иш кылып койгон жокмун. Бул азыр менин кылган ишим менин неберелериме залакасы тийбейби? Мен кой кетем, болду, жашоону жашап алам. Алар менин атым менен кандай жашайт? Вот ошол курактамын азыр. Ошон үчүн бардыгыңыздарга мынау жоопкерчиликти тилейм. Ушуну менен Кыргызстанды жакшы көрөм. Аябай ыңгайлуу Кыргызстанда адам болуп жашоого, аябай ыңгайлуу, аябай оңой Кыргызстанда адам болуп жашоо. Бүт шарттар, бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Анан бир айылдай болгон элбиз, тууган элбиз. Элимди аябай жакшы көрөм. İçinde soykусундагы, алкашындагы, эки жүздүүсүндө бардыгын жакшы көрөм. Менин элим. Бардыгына дуа кылам, бардыгын сүйөм. Тилейм, Аллахым мен ошо элдин ичинде эле жашатып, ошол жерде эле алып кет. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз бизге убакыт бөлүп өзүңүздүн тажрыйбаңыз менен, көз карашыңыз менен жана Мен ушу кебетемде чакырган силерге да рахмат. Эми бизде бейформал жана ошондой эле цензурасыз Мен немеде жөө басам. Анан ошо жөө басканда мына кийим ыңгайлуу экен. Ошон үчүн чакырганыңарда мен эскерткеним ошо кадимки эле адамча кийим менен келе берейинби же артист кийим? Баягы биз айтып атпайбызбы, фамилиятты өзгөртүп биринчи стереотипти бузган Мыктыбек Арстанбек болду да, фамилиятын кайсы жерде аты, кайсы жерде фамилиясын билбегенде. Анысы кандай азыр деле стереотипти бузуп, безформал болуп. Кайсы атың дейт? Атың кайсы дейт? Мен айтам, Билл Клинтондун кайсынысы аты? Аларды унчукпай эле билет да. Кыргыздыгына калганда эле аны териштирип баштайт. Урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасыз маекти жыйынтыктап жатабыз. Ал эми биздин коногубуз коомдук ишмер, президенттик жана парламенттик шайлоодо талапкер болгон Мыктыбек Арстанбек болду.